Бүгүн мен сиздерге кантип бир крем заказ берип, чоң айлыктарга жетсе болот, ошол тууралуу айтып беремин. Ал үчүн сиз Атоми компаниясын тандашыңыз керек болот. Атоми компаниясы Түштүк Кореяда 2009-жылы негизделген. Ал эми президенти болсо Пак Хангил. Буга чейин ал өзү сетевой маркетингдерде иштеп жүргөн. Анан кийин бир учурда эле банкрот болгондон кийин өзү бир сетевой маркетинг ачууну туура көрөт, интернет магазин ачууну туура көрөт. Андан кийин бир сонун, бир укмуш продуктду ойлоп табат, Хемохим деп аталган. Анан кийин ошол Хемохим деп аталган продуктуну ойлоп таап, бул компанияны ачкандан кийин дүйнөнүн баардык бурчтарында жылуу кабыл ала башташат. Анткени бул Хемохим деген продукт, бул көп дарттарга даба, иммунитетти бат көтөрүүчү жана рактын клеткаларын өлтүрүүчү, рактын пайда болуп жаткан клеткаларын өлтүрүүчү сонун, укмуш бир касиеттүү продукт болгондуктан, бул аябай баардык элдерге жагып баштайт. Азыркы учурда эң ири болгон 15 өлкөдө кеңири Атоми компаниясы иштеп жатат. Ал эми башка өлкөлөрдө акырындык менен ачылып жатат. Билгендей эле сиздер, Амазон, Алиэкспресс сыяктуу эле дүйнөгө бат тарап, аябай сонун бир эң ири компаниялардын бири болуп кирип келди. Эмне үчүн? Биринчи жактан, бул продуктылары аябай сонун, натуралдуу чөптөрдөн жасалган үйгө арналуучу товарлар бар. Ошондой эле сонун товарлар абдан көп. Андан башка, бул ошол эле учурда акча тапса болот, иштеп акча тапса болот. Мына ошол эки жагын тең ойлогон, туура бир маркетинг планды ойлоп тапкан Пак Хангил 2019-жылы бул Түштүк Кореянын президентинен премия утуп алат. Бул экспорттоо боюнча башка өлкөлөргө, Кореядан башка өлкөлөргө экспорттоо боюнча эң алдыңкы орунда тургандыгы үчүн. Бул дегени башка өлкөлөр Атоми компаниясынын продуктыларын аябай көп заказ кылган дегендиги. Акырындык менен эле башка дүйнөлөргө таанылып отуруп, продуктылары результаттары сонун болгондуктан, баардыгына жагып, анан бир жагынан аябагандай сонун бир акчаларды иштеп баштаган. Ошону сөзсүз түрдө Кыргызстанга келгенден кийин бул жакта дагы результаттарын көрүп, анан кийин аябай бул компанияны жактырышып, бул компанияга дагы элдер кире башташты. Эгер сиздер азыр кирбесеңиздер дагы, мүмкүн, 5 жыл, 10 жыл өткөндөн кийин сөзсүз киресиздер. Ошондуктан мен сиздерди азыр чакырат элем бул компанияга. Анткени дегенде, мисалы үчүн, кийинчерээк кирсеңиз, жөн эле рабочий сила болуп каласыз. Азыр кирсеңиз, мына убакыт көп нерсени чечип коет. Анан кийин азыр кирсеңиз, сизде команда түзүүгө дагы да болсо көбүрөөк сизде шанс бар дегени, возможностьтер көбүрөөк деген. Эмне үчүн Атоми компаниясын тандашыбыз керек? Биринчиден, бул үй бүлөлүк бизнес. Экинчиден, дүйнөдөгү глобальный интернет магазин. Үчүнчүдөн, сиз кайсы жерден кааласаңыз деле, ошол жака адамды улап койсоңуз болот дегени. Ал эми үчүнчүдөн, бул компаниянын товарлары натуралдуу чөптөрдөн жасалган же болбосо кымбат нерселерден жасалган. Ошого жараша акчасы дагы прям вау эмес, бирок нормально деп айтсам болот да, орточо. Кийинкиси, бул Атоми компаниясында бир гана үйдө отуруп заказ албастан, сиз бир жагынан иштеп дагы баштайсыз. Ошондой андан башка дагы толтура бир плюс жактары абдан көп. Үйдө отуруп иштегем деген адамдар үчүн бул аябай эле ыңгайлуу. Мен түшүнбөйм, мисалы үчүн, үйдө отуруп жумушум жок же акча таппайм, акчам жок деген адамдарды. Аябай көп возможностьтер, мүмкүнчүлүктөр болгону өзүңүздөр издеп табыңыздар. Маркетинг планына бир көз жүгүртүп көрүңүздөр, кандай оңой, кандай ыңгайлуу экенин ошондо түшүнөсүздөр. Ал эмес, анда эмесе мен сиздерге где-то ушул жерлерде өзүмдүн WhatsApp номеримди калтырам. Келиңиздер, команда менен биргеликте иштейбиз, биргеликте чоң бир жетишкендиктерге жетебиз. Сөзсүз түрдө күтүп каламын. Анда эмесе кийинки видеолорду дагы улантамын. Кийинки видеолордо жолугушканга чейин анда сак саламатта калыңыздар.